Президент Садыр Жапаровга элдин ишеними жогору. Муну жакында жүргүзүлгөн сурамжылоо далилдейт. АКШнын эл аралык республикалык институтунун Кыргызстандагы изилдөөлөр борбору 1,5 миң жаран менен баарлашып сурамжылоо өткөргөн. Сурамжылоого катышкандардын 85% өлкө туура жолдо баратканын белгилеген. Кайсы саясатчыга же мамлекеттик ишмерге көбүрөөк ишенесиз деген суроого сурамжылоого катышкандардын көпчүлүгү Садыр Жапаровго дешкен. Экинчи сапка Камчыбек Ташиев, үчүнчү Нуржигит Кадырбеков чыккан. Төмөнкү тизмедеги саясатчылар боюнча пикириңиз кандай деген суроо берилген. Сурамжылоого катышкандардын 68% президентке карата абдан жакшы ойдо экенин билдирген. Экинчи сапта 37% менен Камчыбек Ташиев, ал эми үчүнчү орунду 33% менен Нуржигит Кадырбеков ээлеген. Сурамжылоо 7 апрелден 20 апрелге чейин жүргүзүлгөн. Ага өлкөнүн бардык облусунун 18 жаштан жогорку жарандары тартылган. Кыргыз, орус жана өзбек тилдеринде өткөрүлгөн. АКШнын эл аралык республикалык институту дайыма сурамжылоо өткөрүп, баяндамасын жарыялап келет. Маселен, былтыр сентябрдагы изилдөөсүнө караганда 16%га көп жарандар өлкө туура жолдо баратканын белгилеген. Карап жүргөнүмө карата көп изилдөөлөр аларга так берилген да. Ошо акыркы изилдөөлөрдө баягы биздин жарандар коомго, бийликке болгон ишенимин чоң процент менен көрсөтүп атканын мен ишенем. Анткени көбүнчө биздин жарандар азыр чоң биздин бийликке чоң ишеним жана үмүт коюп атат азыр. Биздин 30 жылда ушундай чоң өзгөрүүлөр дайыма саясий катаклизмалар болуп аткан үчүн элдер азыр чоң үмүт менен жана чоң өзгөрүүлөрдү күтөт. Жарандар президент Садыр Жапаровга көбүрөөк ишенерин билдиришкен. Элдин ишеними чоң мааниге ээ. Өлкөнүн баш мыйзамында Кыргызстандын эли эгемендиктин ээси жана мамлекеттик бийликтин жападан жалгыз булак экени жазылган. Андыктан дайыма калктын пикири менен эсептешүү керек дешет эксперттер. Сурамжылоонун негизинде биринчи орунда азыркы президенти Садыр Нуркожоевичке берип атпайбы эң чоң балды. Мунун өзү дагы бүгүнкү бийликтин ошонун ичинен жаңы конституция боюнча бийликти башкаруу бир адамдын колунда болсун. 30 жылдык соңку жаңы тарыхыбызда бир топ жакшы жаманды баштан өткөрбөдүкпү. Ошого байланыштуу анан бүгүн Кыргызстанда президенттик башкаруу болуп атпайбы. Көрдүңүздөрбү? Ошондуктан президентке болгон азыркы ишеним, элдин үмүтү абдан жакшы экендигин көрсөтүп турат. Сурамжылоодо эл аралык уюмдар, жарандарды түйшөлткөн маселелер, саясий партиялар, шайлоо, министрликтердин ишмердүүлүгү боюнча да суроолор берилген. Жарандар кайсы булактардан саясий маалымат алып, кайсы жалпыга маалымдоо каражатына көбүрөөк ишенери да баяндамада камтылган. Жазгүл Сейдахматова, Руслан Бараненко, ЛТР, Бишкек.